Саламатсыңарбы балдар? Адаби окуу сабагынан 4-чейректеги 9-сабагыбызды баштайбыз. Азыр биз сабакты баштаардан мурда макалды чечмелеп алалы. Калптын казаны кайнабайт. Кана макалды өз алдыңарча чечмелегиле. Калптын казаны кайнабайт. Балдар, биздин бүгүн көтө турган темабыз жалганчы аюу деген жомок. Бүгүн сабакта жомоктун аталышы, автору, мазмуну менен таанышабыз. Экинчи, каармандарды талдайбыз. Үчүнчү, суроолорго жооп беребиз. Төртүнчү, жомоктун тарбиялык идеясын табабыз. Бешинчи, окуянын картасын түзөбүз. Эми балдар, чыгарманы баштаардан мурда ойлонолу. Чыгарма эмне жөнүндө болушу мүмкүн? Эми балдар, чыгарманын аягында, чыгарма менен таанышкандан кийин өзүңөрдүн божомолуңарды чыгарманын мазмуну менен салыштыргыла. Балдар, бул жалганчы аюу деген жомок Сапаралы Койкелов агайыбыздын калемине таандык. Анда чыгарманын мазмунуна көңүл бургула. Бир кезде айванаттардын бардыгы бир тууган экен. Алардын бир гана энеси тарбиялоочу. Күн сайын балдарына жалкоо болбогула, уурулук кылбагыла деп акыл айтуучу. Анда балдары: "Энеке, бардыгы сиз каалагандай болот" деп жооп беришчү. Бир гана чоң курсак мамалак жер тиктеп, өзүнчө күңкүлдөп коюучу. Буга энеси жана бир туугандары анча маани беришчү эмес. Күндөр өтө берет. Бир туугандар күн санап чоңоет. Буга алардын энеси аябай кубанат. Бардык тапканын алардын оозуна кармайт. Мындан да тезирээк чоңоюшса деп тилейт. Таттуу тамактан кийин балдарынын даң салып, кубалашып ойногонуна жетине албайт. Бир күнү адаттагыдай эле балдарына кантты санап бөлүштүрөт. Мына кызык, 2 баласына кант жетпей калды. Кант сакталуучу сандыкты кайта аңтарат. Бирок издегенин таппайт. Анан айласы кетип, өзүнө тиешелүү канттын жетпей калган балдарына бөлүп берет. Мамалак болсо билмексен болуп тултуят. Бара бал жоголчу болду. Ким уурдап жүрөт? Эне бушайман болуп күйүп бышат. Мунун чоң себеби бар эле. Ал кимде-ким таттууну көп жесе, анын тиши оорурун жакшы билүүчү. Бул тууралуу балдарын чогултуп алып, алда нече жолу айтып берген. Бирок балдардын бири да таттууну уурдап жегенин мойнуна албады. Мамалак болсо мындан жыйынтык чыгарбады. Бир күнү уктабай жаткан эне балдарынын бирөө бышылдап ыйлап жатканын угуп калат. Көрсө, ал мамалак экен. Таттууну ким уурдап жүргөнүн эне дароо түшүндү. Аңгыча тиш тогдур үкүнү ээрчитип, энеси келип калды. Үкү мамалактын тиштерин көрөөрү менен оорунун себебин түшүндү. Чоң көздөрүн балбылдатып, башын чайкап туруп мындай дейт: "Сен таттууну көп жеген мамалак турбайсыңбы? Анын үстүнө кант жегенден кийин тиштериңди жуубайт экенсиң." Эси жок мамалак күнөөсүн мойнуна албайт. Кайрадан догдурга оройлонот. Энеси мамалактын жоругуна аябай уялат. Баарынан өкүнүчтүүсү тиштерин дарылатпай качып кетиши болду. Көрсө, мамалак
бир гана таттууга ууру эмес, аябагандай коркок да экен. Болбосо догдурдан ким качсын? Энесин аябаган ушундай ташбоор балага догдур үкү да өтө капаланыптыр. Мамалак болсо энем догдурга дагы алып барат деп үйүнө келбей коюптур. Кийин мамалак күрсүйгөн аюу болот. Баары бир анда деле үйрөнгөн жаман адатын таштабайт. Мунун дагы бир адаты өтө соргок эле. Көзүнө көрүнгөндүн баарын жечүү. Мейли эт, мейли дан, мейли чөптөрдүн тамырыбы ага баары бир. Ал эми балдын жытын сезип калса, башка тамактарды карап да койбойт. Дароо аарлардын уйгуна кирет. Колуна тийген балдын бир тамчысын да калтырбай жеп салат. Эч качан жуулбай, түбү чириген тиштери сай-сөөгүн сыздатып ооруганда гана ба, бал жебейм, тиштеримди жууйм деп бакырат имиш. Ал эми тишинин ооруганы басылаары менен берген убадасын унутат. Ошондуктан жалганчы да экен. Боорукер догдур үкү ушу азыр да коркок мамалакты күтүп жүрүптүр. Анын тишин сөзсүз дарылашым керек, дейт экен. Балдар, ошентип биздин жомогубуз аягына келип жетти. Эми азыр силер берилген суроолорго жооп беришиңер керек. Биринчи суроо. Апасы балдарына эмне деп акыл айтчу экен? Экинчи. Эмне үчүн чоң курсак мамалак так жооп берген жок? Үчүнчү. Апасы таттууну ким уурдап жүргөнүн кантип билди? Төртүнчү. Мамалактын тиши ооруганынын себеби эмнеде экен? Бешинчи. Мамалак чоң аюу болгондо жаман адаттарын таштадыбы? Алтынчы. Мамалактай болуп, өз күнөөсүн мойнуна албай, энесин капа кылуу туурабы? Жана акырында жомоктун тарбиялык идеясы эмне экен? Балдар, ушул суроолорго жооп бергиле. Эми балдар, биз сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүн биз жалганчы аюу жөнүндө жомок менен тааныштык. Мен силерге жомоктогу аюунун кетирген кемчиликтерин кетирбей, акыл эстүү, ата энесинин сөзүн уккан, тазалыктын эрежелерин сактаган, адептүү балдар болот деп ишенейин. Анда силерге үйгө тапшырма. Берилген суроолорго жооп бересиңер, түшүнгөнүңөрдү кайра айтып бересиңер жана окуянын картасын түзөсүңөр. Ушуну менен биздин бүгүнкү адабий окуудан сабагыбыз аягына келип жетти. Эмки сабактан жолугушканча саламатта болгула.